Ассалому алейкум, ардактуу биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоздар, амансыздарбы? Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Кайрадан эле Бекзаттан экинчи чыгарылышыбызды баштайбыз. Бүгүнкү күндө мына Бекзат, ассалому алейкум. Келдик. Сразу эле бүгүнкү чыгарылышта эки чыгарылыш экен да. Биринчи номерде, так. Пантера чыгардык, ака. Пантераны чыгардык, а бул экинчи номердеги атка, атпы бул эми? Жок, ака, кунан, ака, мына ичинен баштайлы. Кунанмы бул? Кунан, ака. Кунан экен, мына бул бою бийик экен. Ака, бул Польшадан мындай тай келбейт, ака, эки жашар. Сүрөт экен жаныбар, а? Машалла. Мына. Айчы. Токточу, көкүрөктөрү да кең. О, кашкасы дагы барбы? Кашкасы дагы бар, ака. Бою бийик экен жаныбар. Аны кагып койсун. Бой 170ке жакын, ака. 70ке жакынбы? 70ке жакын, 65ке келип өлчөп алып берет. 65ке өлчөп ала берет. Мына кунанды эми байкап туруңуздар, маалыматын сурайбыз, кайсыл жактан келген, кандай болду, породасы кандай деги эле болгон маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Бекзат өзү суроолорго жооп берет. Бекзат, Польшадан да мындай келбейт деп калдым бул. Анча мынча тай мындай болбойт, ака, эки жашар. Муну, Бекзат, породасы кандай эми? Породасы, ака, дончак барбы дейм да. Өзү дончак болгондо да кайсыл жактан келген эми, ата теги, түбү? Ростовдон келген, ака. Ростовдон? Ростовдон келген. Ростовдон алып келинген. Ооба. Буту колу кандай эми? Таза, ака, бул меники эмес, ака. А, өзүңкү эмеспи бул? Ака, бир акамдыкы. Өзү алынгандан кымбат акчага алынган, ака. Жакшы акчага келгенби? Жакшы акчага алынган. Үстү да мындай толо жем жеп турган окшойт, а мындай жамбаштары. Кичине бастырчы эми, мындай чаткаяктарын, туяктарын байкаңыздар, көбүңүздөр жазып жатасыздар. Туугандар, жакса байланышасыздар. Бекзат айтты, мындай чекеге качышка туура келип атат, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ака, аты Дубай, ака, кличкасы Дубай. Кличка Дубай. Дубай экен мына. Бекзаттан экинчи номерде Дубай экен. Böyle мактай беришин кереги жок, тай көрүнүп турат. Ден соолугу Сыртында турат, ака, мына. Жылтырап турат жаныбар, а? Туяктарын турат. Ошондо төрт такка кагылып тур, а? Колго жооштугу, жебичи кандай эми? Жебичи жооп. Жебичине жооп. Чарс, ака. Чарсыракпы? Чарсыраак, э. Кичине Ошондо бул жаш нерсе экен, тарбияны бериш керек экен да буга. Келтириш керек. Мени үйрөтүп койду. Мени жолун таптыбы? Жолун тапты, ака. Анан артынан минип чыгарбадык, ака, күндү караң. Анан атпай туруп калган. Эми жолун жаңы таап атса, өзүнүн саяпкер чабандездер түшүнсө керек. Дубай экен. Кайман аты Дубай деп коюп коюшуптур туугандар. Байланыша бересиздер. Өтө жеңил, ака. Жеңилби? Ака, бул али 4 жашка чейин өссө, ака, 175 да. Сүрөт, сүрөт ат болот экен да жаныбар, а? Токточу, мындай. Өтсөң эле эме болот го бул. Арка колдорун тартып, ака. Мына көкүрөктөрүнө, туяктарына тартып көрсөтөбүз. Бастырып мындай басыгыны дагы жакшылап байкап туруңуздар. Жалпыга жакшы көрүнүш үчүн тартып көрсөтөбүз. Мына. Курч нерсе болду да, жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүгөн какканыңда өзү мыргып наракка өтүп кетет, ака. Көрүнүп эле турат, ака. Өзү өрт экени билинип турат, а, өспүрүмдүн. Дубай деп коюп койдуңар. Дубай, ака. Бизден алган адамдар кийин сабап жүрсө, ака, эстелик болуп калат өзүбүзгө. Токточу, мындай. Бою бийик экен, мына жоондугу жоон экен, а жаныбар. Ооба, анан акыры чижалап эмес, ака. Колго жоош элеби? Колго жоош, ака. Жетелегениңди ойноп турат да чарсылда. Бул эми өзүңкү эмес деп калдың, ушул жерде дагы кичине айтып бер, кимдин, мындай саяпкерлер, чабандездердин эмеси, кунаныбы? Ооба, ака, ушул жерде ат багып жүргөндөр, ака, ака. Өзү ат кылам деп алган. Энчиге алынганбы? Энчиге алынган. Сатыш керек болуп калды. Чыгарып атабыз, ака. Өзү мындай тайлар көп эле чыга бербейт. Өзүңүз эле тартып жүрөсүз го. Мындай сындуу энчиге алгандардын көбү баягындай чыгарып сатууга чыгара бербейт. Туура эле. Мына үстүнөн дагы мындай тартса болот экен. Вообще үстү Толобу? Үндүздөр да, караң, ака. Мына, көрдүңүздөрбү? Эми баасына дагы токтолойлу. Баасыны канча дейт болду экен эми? Бул Дубайдын баасы Дубайда бекен же сом менен бекен, муну дагы сиздерге тактап өтөбүз. Тишини дагы көрсөтүп коелу экен, мына. Ишенбегендергеби? Ишенбегендерге, мына, ака. Кулун тиштери барбы? Мына, кулун тиштери боюнча турат, мына. Мына. Баасын жөндү коем, ака. Эми баасына токтолбойлубу анда? Калганын биз айткан даректерге келип көрсөңүздөр болот. Баасыны эми токтолуп, баасыны айтып өтсөк. Бунун өзү көбү мындай тайдын баасы жок деп 10 000, 15 000 айтат да өзү, ака. Биз сатыш керек, ака. Сатыш керек. Сатыш керек. 6200 доллар. 6200 доллар. 200 доллар. Кеми кандай болот? Доставкалары кандай? Доставка либо жасалат. Доставка ар кандай мамлекет, коңшу мамлекеттерге болот. Өзбекстан, Казакстан, полный. 6200 доллар. Ооба. Эми номерлер, телефон номерлерди кандай? Меники коюлат. Сеники коюлабы? +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Көрдүңүздөр, лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүм кунан, жаш тайлар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз биз.